Жүрөгү ыйлайт да, жүрөгү ыйлайт. Муну көрүп жүрөгү ыйлайт. Камчыбек Ташиев ушул жылдын 25-октябрында Жалал Абад шаарында жайгашкан Жалал Абад облустук көркөм сүрөт жатак мектебинин абалы менен таанышып чыккан болчу. Генерал полковник 1906-жылы курулган эски имараттын пайдалануудан чыгып, кейиштүү абалга кептелгенин көрүп, тез арада бул жерге жаңы, заманбап имарат куруу зарылдыгын белгилеген. Акыбалы өтө чатак, өтө начар. Бул жерде окуу турмак, бул жерде вообще турганга болбойт. Ошондуктан бул жерди башкадан, жаңадан куруп чыгабыз. Жаңадан куруп чыгып, бул жерде 100 бала жатып окуй турган, эң алдыңкы технологиялар менен сонун кылып мектепти курабыз, жатак мектеп курабыз, кудай буюрса. Ошону куруп чыгып, мына мэр менен да сүйлөшүп атабыз. Могул жерде могу калып кеткен моундай медучилищенин 10 сотиктен ашык жери бар экен, аны дагы кошуп атабыз. Бул жерде чоң, сонун жатак мектебин жасайбыз. Арадан туура 2 ай өтүп, бүгүн, 26-декабрда, Камчыбек Ташиев жаңы көркөм сүрөт жатак мектебинин курулушуна капсула салууга келди. Ушул тапта мында эски имараттардын баары бузулуп, үч кабаттуу, 100 балага ылайыкташкан, баардык шарттар менен камсыздалган имараттар курулуп баштады. Өзүңүздөр билесиздер, бир этаждуу, жанагыдай жапыз, союз маалында салынган, өтө эски, талкаланган бир имараты бар эле. Ошол имаратты мен көзүмө түшкөнүнө бир 20 жылдан ашып калды. Ушул жерден ары өткөндө, бери өткөндө ар дайым ушу көзүмө түшүп турчу: ушул имарат качан оңдолот экен, кантип оңдолот экен, эмне болот экен депчи. Акыры Алла Таалам буйруп, насип эткен экен, мына өзүбүз оңдогонго ошону туура келип атат. Мына эми ошол жапыз, бир этаждуу, бүт эле талкаланып калган имараттын ордуна үч этаждуу, жакшынакай Жалал Абад облустук көркөм сүрөт мектеп интернаты салынып атат. Кудай буюрса, мына азыр капсуласын салсак, ушу тездетип 2025-жылдын сентябрь айына чейин ачканга аракет кылабыз, кудай кааласа. Муну ачыш үчүн, жасаш үчүн баардык мүмкүнчүлүктөр бар, финансы жагынан каралган. Өзүңүздөр билесиздер, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин биздин алдыбызга койгон тапшырмалардын негизи дагы ушул. Бүгүнкү күнү технологиялар өнүгүп, заман өзгөрүлүп, баардык мамлекеттер илим билим менен алдыга кетип атканда, биз дагы ошондон калбашыбыз керек. Биз дагы балдарыбызды ушу келечекте илимдүү, билимдүү, мындай чыгармачылыкка шык балдарды тарбиялап өстүрүшүбүз керек. Ошого мамлекет тарабынан биз кам көрүшүбүз керек. Мамлекеттин жетекчилери, жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилери, мына сиздерге окшогон урматтуу ага эжекелер ушуга кам көрүп, келечекте балдарыбыз илимдүү, билимдүү, чыгармачыл жаштардан болуп, мамлекетибиздин өсүп өнүгүшүнө өздөрүнүн салым кошуш керек. Ошого мен ойлоймун, биз баардыгыбыз азыр аракетти кылабыз. Мамлекетибиздин башчысы, жана айткандай, Садыр Нуркожоевич дагы биздин баардыгыбызга ушу тапшырманы койгон. Ошол тапшырманы аткаруунун негизинде бүгүнкү иш чаралар болуп атат. Көркөм сүрөт интернат академиясы общий мындай төрт корпустан турат. Азыркы мына биринчи, экинчи корпус, восточный часть салынып баштады. Команда баардыгы ынтымак болушун, дайыма эли журтубуздун тынччылыгы, аманчылыгы болсун. Мына салынып жаткан мектебибиз да ийгиликтүү. Мына биздин художниктер жыргады эми, кудай кааласа. Чыгармачыл адамдар, рахмат. Мекемеде көркөм сүрөткө кызыккан балдар жана кыздар облус аймагынан келип жатып билим алууга толук мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Курулуш иштери келерки жылда бүткөрүлүшү керек. Бул кадамдарга жатак мектептин жааматы жана сүрөтчүлөр ыраазычылыктарын билдиришет. Чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Ушу кудай кааласа, ушу 100 орундуу болуп курулуп атат. Балдар эми жатактары менен азыркы заманбап курулуп атканына биз өтө кубанычтабыз, чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Рахмат, ден соолук болсун. Кудай кааласа, ушул жерде бир эле жыл калыптыр, келерки жылы ушул жерде дагы ушундай күтүп алып. Куттуктайлы. Бейлей кетсек, Жалал Абад облустук көркөм сүрөт жатак мектеби өлкө башчысы Садыр Жапаровдун тапшырмасына ылайык генерал полковник Камчыбек Ташиевдин жеке көзөмөлүндө курулууда. Ал эми мекемеде билим алып жаткан 30 бала убактылуу башка жайда окуусун улантышууда. Асе Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, «Регион» телеканалы.